әртістер биыл Жалал-Абадта билим тармағында чоң жаңылануылар болып жатқанын белгілешет. Анткени биыл облыс аймағында 22 мектептің құрылыш іштері башталып, 27 мектептің имараттары толығы менен капиталдық ремонттон өтуді. Азыр қытапта жаңы оқу жылына қарата облыс мектептерінде дайырды көрліп, билим уялары 80%-ға дайар болды. Билим тармағындағы жаңылануыларды Жалал-Абадтан қаларчывыз Осмон Улам Садыров айтып береді. Бұл ешіктер алмасып жатқан мектеп Сузақ районындағы номер 1-ші Мадымарата атындағы мектеп. Бұл мектеп 1934 жылы салынған. Бірақ бір да жолы капиталдық ремонттан өткен емес. Биыл республикалық бюджеттен 8 миллиондан ақшаның ақша қаражаты бөлініп, ұшыда толық капиталдық ремонттан өтуді. Қысқасы, мұндағы имарат дуалдарынан тартып, жылыту системасына чейін жаңылануда. Сузақтағы ең чоң мектептердің қатарын толықтаған бұл білім ұяда 1100 оқушы білім алады. Учурда курулуш иштери аяктоо алдында турат. 2025 жылыга кудайым бизге мамлекетибиз тарабынан как салга дегенде түшүнөбүз. Мектеп абдан чарчаган эле, мана азыр мамлекет тарабынан ажыратылган бизге 8-9 миллион акча жакшы өз орнуна түшүп, усталардын иши менен мана көрүп жатасыздар. Мен өзүм оюмда 20-августка кудай кааласа ремонтту бүтүрөбүз. Бұл сияқтуле райондағы номер 15-ші Мубарак Юнусов атындағы орта мектептің имараты да толығыменен капиталдық ремонттан өтуді. Ал үшін өлкө қазынасынан 8 миллион 800 мың сом бөлінген. 6 мектеп капиталдық ремонтқа қосылып отырады. 3 мектептің жаңа құрылысы болып отырады. Бұл мемлекеттің тура жүргізіп жатқан саясаты деп ойлаймыз. Балдарға шарт түсіп беру келешекте ойлағандығы. Азыркы уақытта ремонт іштері бойынша 70% мектептерибиз уже жыйынтыктап калды. Бул Жалал-Абад шаарындагы номер 3 орто мектептин имараты болсо, 20 жыл мурда жарым жартылай ремонттон өткөн, бирок кайра эле оңдоп түзөөгө муктаж абалга келген, эминти өлкө казынасынан бөлүнгөн 12 миллион сомго толугу менен капиталдык ремонттон өтүүдө. Бул болсо мектептин абалы кабыл өтө эле жаман болуп кеткен экен. Азыр кошумча ушул айнек терезелери алмашты, айнектердин баары пластик болуп калды. Жагач эшиктер ва эски эшиктер бир жери сынып, замоктору кармай калган. Ошолорду алмашып жакшы болуп атат. Анан чатыры толугу менен алмашты. Анан ушул проекттин талабына ылайык, ушул мектептин ичинде ички окуучуларга ажатканы биринчи этажга уул балдарга, экинчи этажга кыз балдарга курулуп жатат. Ал эми калаадагы номер 6-чы мектептин имараты 1937 жылы салынган. 80 жылдан ашуун кызмат көрсөткөн мектептин имараты өткөн жылы жараксыз абалга келген. Мындан улам жаңы мектеп имаратын куруу колго алынып, учурда курулуш иштери жүрүүдө. Өткөн жылы август айларында башталган мектеп имаратынын курулушу учурда чатырында иш жүрүүдө. Буга республикалык бюджеттен 76 миллион сомдун тегерегинде акча каражаты бөлүнгөн. Эгемендүү республика болгондон бери ушул капиталдык ремонтко республикалык бюджеттен акча каражаты каралбай келген да. Ушунун эсебинен мына теледен да айтылып жүрүлөт, көрөсүңөр, мына президентибиз Алмаз Атамбаев айтып атпайбы, 100 мектеп салабыз, 100 мектепти капиталдык ремонттон чыгарабыз деп. Ушул багытта биздин областыбыз боюнча азыр 22 мектеп салынып жатат, курулуштары жүрүп жатат. Ошондой эле 27 мектеп капиталдык ремонттон жүрүп жатат деп. Облыс аймагында 473 мектеп болсо, анын 412-си утурумдук оңдоп түзөөдөн өткөн. Ал эми жаңы курулуп жаткан 22 мектептин үчөөсү быйыл жаңы окуу жылына пайдаланууга берилери күтүлүүдө. Быйыл сентябрь айында 1-чи класска 17453 бала тартылат. Бирок албетте облыс аймагында авариялык абалдагы мектептер да жок эмес. Алардын саны учурда 28-ди түзөт. Осмон Улам Садыров, Алмаз Сатаров, Коомдук 1-канал, Жалал-Абад облусу.